Жакшы болгон же бийик үйлөр, особняктар сенин чечкиндүүлүгүңдү күтүп атат. Коркпой салып башта, коркпой алам деп үмүт кылып башта. Жакшы жакшы иштердин баардыгы тең, сен бизнес идеяларыңдын баардыгы сен корккон үчүн жалынан жылбай турат. Түшүнүп атасыздарбы? Сен кантип, мисалы алса, байлыгыңды кедей болуп калган мурун баркын билесиң? Сен чечкиндүүлүгүңдү күтүп атат. Эс алуу да керек болсочу, сенин чечкиндүүлүгүңдү күтүп атат. Умрага барам, ажыга барам деген да сен нерсе сенин чечкиндүүлүгүңдү күтүп атат. Адам, коом өзүн оңдомой, Аллах эч качан оңдобойт. Сен бир кадам коймоюн, сен субан тагдырыңды көздөй баспайсың. Түшүнөсүздарбы? Ислам ушундай, субханалла, динибиз ушинтип үйрөтүп атат.